Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге 2023 жылдын 10 январь күнү Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз, туугандар. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курстары кандай болду? Сиздерге бир сыйра көрсөтүп коюуну туура көрдүк. Алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер мына ушул курстарды сурап жатса керек. Азия Банк сатып алуу боюнча айтсак, бул жерде доллар 85,70, евро 92,50, рубль болсо 1,21 болуп калыптыр. Жакшы дейбиз. 1000 рублиңиздер 1210 сом болуп турган кези. Биякта болсо мына ушул Доскредо банкта доллар 86,00, евро 92,40, рубль болсо бул жерде дагы 1,21 экен. Жакшы дейбиз. Лайктан басып коебуз, туугандар, лайктан. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо доллар 85,70, евро 91,50, рубль болсо 1,21 бул жерде дагы. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтөбүз, обменка. Бул жерде сатып алуу доллар 85,70, рубль болсо 1,21 бул жерде дагы. Кийинки акча алмаштыруучу жер дагы мына ушундай: доллар 85,70, рубль болсо 1,21. Финкобанк боюнча маалымат берсек, бул жерде доллар 85,73, евро 92, рубль болсо 1,21,5. Бул жака жылсак, Эко Исламик банкта доллар 85,70, евро 92,00, рубль болсо 1,21. Капитал банк, бул жерде сатып алуу доллар 85,70, евро 92,00, рубль болсо 1,21. Эми болсо сиздерге Бай Түшүм банкты көрсөтөйүнчү. Машина келип калды. Бай Түшүм банк сатып алуу доллар 85,73, евро 92,00, рубль болсо 1,21 бул жерде дагы. Жакшы дейбиз, туугандар. Ноокат шаарында бүгүн погода мына ушундай, күн өтө суук, андыктан сыртта күн суук, жүрөктө болсо жылуулук дегендей, өзүңүздөрдү жакшы караңыздар, шаар тургундары. Мына ушундай, кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, сак саламатта туруңуздар.